2025-жылдын 3-4 ноябрь күндөрү Ош технологиялык университети билим берүү программаларын жана уюмдарын аккредитациялоо агенттигинин эксперттик комиссиясы тарабынан тышкы баалоодон өтүүдө. Аккредитация магистратура, бакалавр жана орто кесиптик билим берүүнүн 15 бакалавриат, 4 магистратура жана 6 орто кесиптик билим берүүнүн программасын камтып, жалпысы 25 билим берүү программасы боюнча жүргүзүлүүдө. Аккредитациянын алкагында эксперттик топ университеттин жетекчилиги менен жолугушуп, окуу жайдын ишмердүүлүгү жана жетишкендиктери тууралуу маалымат алышты. Ал тигилердин шарты жарабай калды. Анткени алар 5 жыл үйрөнгөн келет, ошон үчүн алардын шартына карап биз Бишкекте 2 окуу жайды 5 күндүн ичинде аккредитациядан өткөрүп аларга көрсөттүк. КГТУ университетинен, Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинен бизнес информатика деген бакалаврды, ал эми Манас Түрк университетинен пищевая инженерия деген бакалавр программасын көрсөтүп, аларга абдан жакты. Оштунун ректору профессор Жамболот Турсунбаев университеттин тарыхы, стратегиялык максаттары жана билим берүүнүн сапатын жогорулатуу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштери тууралуу кеңири баяндама жасады. Мен ойлойм, бул азыр суроолор азыр пайда болбойт. Процесс учурунда гана пайда болот суроолор. Азыр төрагалар аябай жакшы сөздөрдү айтып кетти, кемчилик сөзсүз түрдө болот. Биздин университетибиздин 60 жылдан жогорку тарыхына карабастан, 100 жылдык, 200 жылдык университеттерде деле кемчиликтер чыгат. Аны туура кабыл алышыбыз керек. Бизге ошол кемчиликтерди аныктап ошону көрсөтүп берсеңиздер, биз ошонун үстүнөн иштегенге даярбыз. Ошондо гана өнүгүү болот да. Баардык телегей тептегиз болсо анда өнүгүү деле токтоп калат да. Эми жана ийгиликтерибиз деле бир нече ийгиликтерибиз бар. Акыркы 3 жылдын ичинде QS рейтингге аябай басым жасалып атат. Ошолдо биз 4 жылдызды алдык Кыргызстандын 5 университетинин арасында. Ошондон эле бизге Higher Time Education деген бар, билесиздер, эл аралык аккредитациялык агенттик, рейтинг агенттик. Ошонун 237-чи дүйнөлүк деңгээлде орунду ээледик, Кыргызстанда 1-орундабыз. Учурда эксперттик комиссия өз ишин баштап, университеттин материалдык техникалык базасы менен таанышып, билим берүү процессинин уюштурулушу жана жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу багытында байкоо жүргүзүлүүдө. Ошондой эле студенттер, ата-энелер, окутуучулар, бүтүрүүчүлөр жана социалдык өнөктөштөр менен маектер өткөрүлүп, сабактарга катышуу иштери улантылууда. Bunlar azı bizde 3. kursun stüdentleri ay çabalıklarının tamam buraya da sana mı yaptık işine göre oldu? Bunlar azı değil mi? 5. kurs var. Çok öyle. Эксперттик топ Оштунун инфраструктурасы, окуу корпустары, лабораториялар, китепкана, спорттук аянтчалар, студенттик шаарча жана инновациялык борборлор менен да таанышып чыкты. Талапка жооп берет, ошол бизде микроскоптор бар. Анан бизде изилдөөлөр жүргүзүлөт, бизге өздөрү жардам беришет. Изилдеп көрсөк, ушундай балалардын курамында бизге керектүү биологдуу. Бул иш-чара Ош технологиялык университетинин билим берүү сапатын жогорулатуу, эл аралык деңгээлге чыгаруу жана студенттер үчүн мыкты шарттарды түзүү аракетинин маанилүү бөлүгү болуп саналат. Корпустардын алдына фасадтарды оңдоп баштадык, бирок ошол жерде ошолордун баягы эмесин коюу боюнча биз технологиялык университет катары бир өзгөчөлүк кылалы деп ал жерге күн панелдерин, ошонун ордуна күн панелдери менен коелу деп азыр уже бүтүп атат. Күн панелдерин койсок, хотя бы ушул жердеги бир аз болсо дагы баягы электр энергиясын үнөмдөө